Кымбаттуу менин уникалдуу катталуучуларым жана силердин коучуңар Зузу Качиева, уникалдуу коуч. Кош келдиңиз менин каналыма. Негизи менин каналымда, Инстаграмда, Тиктокто, Телеграмда, Ютуб каналымда акыркы учурларда абдан көп катталуучулар бар. Ошондуктан көпчүлүк коуч деген ким деген суроо беришет экен. Себеби мен туура түшүнөм, бул коучинг могу Советтер Союзундагы өлкөлөргө эми келип, эми түшүнүктүү болуп, эми айырмасын көрүп башташты. Коуч десең, психологсуңбу дешет. Жок, психолог эмесмин, дароо эле жооп берейин бул суроого. Коуч деген ким, ошол тууралуу сиздерге маалымат берип жана мен бул профессия боюнча кандайча сизге жардамчы боло алам жана сиз кандайча мага келсеңиз болот, биргеликте кызматташабыз. Анда эмесе, коуч деген ким? Мисалы, таксист, таксистчи сизден адрес сурайт. Азыр точка А да турабыз, точка Бга жетиш үчүн адрести бериңиз дейт. Балким, сиз тойго чакырылдыңыз, бирок ресторандын кантип барышты билбейсиз, жолун дегеним го. Адреси сизде бар, бирок таксичи сизден адрести алып, точка Бны, анан сизди ушул точкадан ошол адреске жеткизип коет. Ошо сыңары сиздин жашооңузда дагы көп каалоолор бар, максаттар бар, бирок ошол максаттарга кантип жетсе болот экен билбей жаткан болсоңуз, коуч адиси ошол боюнча сизге жардамчы болуп бере алат. Таксист сыяктуу сизде азыркы абалыңыз точка А жана точка Б сиздин максатыңыз, ошол жака жеткизүү үчүн коучтар жардам бере алат. Анда эмесе, коучинг деген эмне? Коучинг деген бул, башкача айтканда, менталдык ден соолугубуз боюнча же эмоциялык ден соолугубуз боюнча кам көрүү. Анын ичинде көптөгөн техникалар, көнүгүүлөр жана практикалар болот. Ал практика, көнүгүү, техниканын аркасында гана сиз алдыга жыла аласыз. Башкача айтканда, мотивация алып, ошол мотивация менен биргеликте сиздин максатыңызга жөнөйсүз. Адамга адам керек. Биз ушунчалык социалдуу адамдарбыз. Биз бири бирибиздин ийгилигибизди көрүп өсүүчү адамдарбыз. Ошондуктан коучтар бул ошондой адистер, сиздин абалыңызды угуп, сиздин максатыңызды угуп, анан ошол максатка жетүү үчүн кантип жардам берсе боло турганын сизге айтып берет, түшүндүрүп берет жана сиз менен биргеликте, башкача айтканда, ал сиздин компаньонуңуз, партнеруңуз, чогуу бизнес, тырнакчада, бизнес партнер сыяктуу биргеликте сиздин максатыңызга жеткенге экөөлөп жеңил болот. Ошондуктан коуч деген менмин. Мен жөн эле коуч эмес, уникалдуу коучмун жана сиздин да уникалдуулугуңузду тапканга жардам берүүчү коучмун. Анткени ар бир адам уникалдуу жаралган жана ар бир адамдын өзүнүн уникалдуу максаттары жана уникалдуу жолдор менен жетүүчү жөндөмдүүлүктөрү бар. Ошол туурасында коучинг аркылуу жана мен, коуч, сизге жардамчы боло аламын. Сиз дагы мен менен кызматташып, өз максатыңызга жетсеңиз болот. Эмне себептен мен өзүмдү уникалдуу коуч деп атаймын? Себеби мен кандай гана профессияда иштеген эмесмин, канчалаган деген айымдар менен иштешкен эмесмин. Мисалга айтып кетсем, мен негизи эле бухгалтер, экономистмин, репетитор чет тил боюнча жана секретарь референтмин, швея, реставрация одежд, андан сырткары мастер маникюр и педикюр, андан сырткары лайф коучмун, профессиональная няня, гувернантка жана ушул сыяктуу ар түрлүү жумушта иштеп көргөндүктөн, ар түрлүү айымдар менен пикир алмашып көргөндүктөн, мен абдан тажрыйбалуу жана абдан жакшы кыраакылык менен адистердин арасына киремин. Ошол сыңары мен бир гана Кыргызстанда жашабастан, Россия көп шаарларында жашаганмын, Турциянын көп шаарларында болгонмун жана Өзбекстан, Казакстан, жакынкы биздин тегерек чекебизде өлкөлөр. Ошонун баардыгы бизге тажрыйба берет. Башка өлкөлөрдү көрүп, башка айымдарды көрүп, башка улуттагы адамдарды көрүп. Мисалы, Стамбулда жашап жатканымда мен Европа улутундагы айымдар менен, Америка улутундагы айымдар менен көп кызматташканмын жана ирандык айымдар, түрк айымдар менен, араб айымдар менен көп кызматташкам. Ошондуктан мен айымдардын эң негизгиси муктаждыктарын, эң негизги каалоолорун, максаттарын жакшы түшүнө биле аламын жана жардам бере аламын. Ушундай тажрыйба болгондуктан, мен да сизге өзүмдүн жардамымды сунуштап атам. Мен коучинг боюнча кыргыз тилинде дагы, орус тилинде дагы алып барам. Эгер сизге орус тили жеңил болсо, менин атайын «Уникальная я» деген сонун программам бар, 2 айлык программа. Ошол боюнча орусча өтсөк болот. Жок, мага кыргызча десеңиз, менин «Аба» аттуу курсум дагы, «Аба» аттуу мастер-майнд группам дагы бар. «Аба» деген бул абдан бактылуу айым. Бул жакта менин Кыргызстандагы WhatsApp жана Telegram жана номер телефонум. Ушул телефон аркылуу мени менен байланышсаңыз болот. Биринчи коуч сессияны мен сизге бекер кылып берем, акысыз. Себеби биринчи коуч сессияда сиз жана мен бири бирибиз менен таанышып, сүйлөшүп, бири бирибизге ылайыкташып көрүп, анан кааласак, иштешип кетебиз, каалабасак, анда жагдай шартка жараша же болбосо кийинки учурда иштешкенге мүмкүнчүлүк болот. Же болбосо негизи тааныш эмес болсок, таанышып, анда сиздин уникалдуу коучуңуз Зузу Качиева жана сиз менин уникалдуу угарманым. Жакшы калыңыз, эмки видеого чейин көрүшкөнчө.